Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөрү жана кыргыз элим. Бүт постоянно YouTubeга жазышат: мунун балансировкасы жок, кантип чыгарасың, калчылдайт, анан көпкө жетпейт дегендергечи. Туугандар, бүгүн көрсөтүп бермекмин. Бул болсо через ремень дробилка меники. Аякта килтеген эки бычак турат рессору менен. Мына бул да универсал дробилка, прямой. Азыр иштеген жок, азыр иштетип көрсөтүп берем, туугандар. Автоматы бар, автоматын кое элекмин, азыр коем. Силер көргөндөй эле, туугандар, силкилдебейт, калчылдабайт, баары балансировкадан чыгат булардын баарычы. Бул болсо через ремень, бул да балансировкадан чыккан. Мунун баасы болсо 35 000. Бул вообще мощный дробилка. Малы көп дегендер ушуларды алсаңар болот да. Мындан башка дробилкаларым да бар. Бочкага КДО, эски КДОнун, бирок кичинекей да. Бул көп жылдан бери жасап жүрөм. Бул баягы элде көнүп калган дробилка. Бул болсо 23 000. Стенорезкалар да бар, туугандар. Алар 20 000ден. Бычагы эмнеден турат десеңер, бычагы, туугандар, рессор турат. Безопасность жагы өтө күчтүү, двойной рубашка турат. Бияка ичине эмне кирсе, астына түшүрүп берет, капталына, сыягына, кайта артка көз көзүңөр чукубайт да. Ал жагы, безопасность жагы өтө жакшы да. Каякта жасалат десеңер, бул Кара Балта шаары, Полтавка айылы, трассанын чекесинде эле жашайбыз. Ош Бишкек жолунда. Заказ бере берсеңер болот, туугандар. Эмесин көрдүңөр, балансировкасын көрсөттүм. Балансировканы идеальный чыгат. 100% чыкпаса да, бир 98% чыгат, туугандар. Номер телефонду айтып кетейин: 703 90 95 30, туугандар.